Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар YouTube баракчабыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман калайык журт, амансыздарбы? Кайрадан биз сиздерге Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз. Бүгүн 2023 жылдын 20 апрель күнү болуп калды. Сиздерге кечки курстарды адаттагыдай тааныштырабыз. Андыктан эгерде биздин колдогуңуздар келсе, мына ушул видеобузга лайктан басып, биздин каналга катталып коюңуздар. Кечки курстар кандай болду, сиздер менен биргеликте чогуу таанышып көрөлү. Финка банктагы кечки курстар: доллар 87,40, евро 96,20, рубль болсо 1,070. Эртең менен рубль 1,068 болгон, кечинде буюрса көтөрүлүп атат. Бул жака жылабыз дагы, эми сиздерге Эко Исламик банкты дагы көрсөтүп коеюн. Бул жакта дагы рубль 1,070 болуп калыптыр, караңыздар. Евро 95,60, доллар болсо 87,50. Азия банктагы курстар: доллар 87,50, евро 96,00, рубль болсо 1,070. Доскредо банк: доллар 87,50, евро 95,90, рубль болсо 1,068. Акча алмаштыруучу жер. Бул жерде обменкада доллар 87,70, рубль болсо 1,060. Капитал банк: доллар 87,50, евро 96,00, рубль болсо 1,068. Вачум банк. Бул жерде сатып алуусу доллар 87,42, евро 96,00, рубль болсо 1,068. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы кечки курстарды сиздерге тааныштырдык. Эми болсо, туугандар, сиздерден колдоо, мүмкүн болушунча биздин бүт мына ушул чыгарылышыбызды группалар менен бөлүшүп коюңуздар.